Оксфорд, Гарвард, Кембридж сияқты университеттерде кемден ғана оқуғысы келбесін. Бұл оқу жайлар дүйнө жүзіндегі ең мықты білім беруші мекемелердің қатарында. Аларда жылан ғана чет өлкөлүктөр білім ала алышат деп ойлоп жатсаңыз, жаңылышасыз. Анткени биздин бүгүнкү даярдап койгон маегибиз кыргыздын эр азаматы, Кембридж университетинин бүтүрүүчүсү Аскар Сыдыков менен болмокчу. Алгачкы эле сурообуз кантип качан аталган университетке тапшырып калганы жөнүндө болсун. 2013-14 жылы Кембридж университетинде укуктануу факультетинде Англиянын корпоративдик укугун магистратура катарында окугам. Бир жыл бою магистратураны аяктап, ошол жерде кайра келдим. Аскар Мырзанын айтымы боюнча, Кембридж университети биздин окуу жайлардан кыйла эле айырмаланып турат. Дегенибиз окутуу программасы, багыттары да башкача. 800 жылдык тарыхы бар экен бул университеттин. Албетте, бул тарыхтын ичинде канчалаган китептери, канчалаган ресурстары, жанагы буюмдары, жабдыктары топтолгон. Эми ал окутуунун өзөгү, мисалы биздикинде катышуунун каттоо, мисалы ким келди, ким келген жок деп белгилешпейт. Катышпасаң катышпай эле кой, демек өзүң эле билет экенсиң. А бирок экзаменден кийин сизден сурашат, катышкандарда эле баарын тең тапшырасыз. Экзамен болобу же дипломдук иш болобу. Дүйнө жүзүндөгү эң мыкты университеттерден билим алуу бул абдан жакшы. Бирок көпчүлүк бүтүрүүчүлөр кайра өз мекенине кайтып келбей, чет жакка да ордуларын таап калышканы өкүндүрөт. Ал эми Аскар Сыдыков өлкөсүнө аз да болсо салымын кошоорун туура көргөн. Андай эле каалоо бар болсо, калып салсак болот эле. Бирок үчүн кайра бул жерге келдик. Макулдашууну бузбай эле Кыргызстанда өнүктүрөлү, ушул жерде иштейли деп. А бирок өзүмдүн дагы оюм, каалоом ушундай болчу башындан эле. Мектепти бүттүңүзбү же жогорку билимиңизди улантканып турасызбы? Негизгиси өз күчүңүзгө жана акылыңызга ишенип, эң мыктысын тандаңыз. Асмандагы айды самап, ага жетпей калуу коркунучтуу эмес. Себеби сиз жылдыздардын арасындасыз. Айтурган Айбек кызы, Диас Сакинбаев, НТС Таң Шоу.